Коронавирустун алдын алуу боюнча маалымат көптөн бери таратылууда. Ошол менен бирге коронавирус илдетине чалдыккандан кийин туура жана туура эмес кадамдар жөнүндө маалымат жетишсиз болууда. Анткени коронавирустун белгилери жана аны дарылоо адамдын жашына, иммунитетине жана ден соолугуна жараша ар кандай болушу мүмкүн. Буга байланыштуу өзүн өзү дарылоо кооптуу болуп саналат дагы адамга чоң залал келтирүүсү мүмкүн. Ошол себептен күчтүү дарыларды атайын сизге берилген доктордун рецепти менен алуу керек. Бул видеодо биз коронавируска чалдыккан учурда аткарылуучу 7 кадамды көрсөтөбүз. Антибиотиктерди врачтын рецепти менен гана колдонуңуз. Себеби алар вируска туруштук бербейт. Жана аларды туура эмес колдонуу сиздин ден соолугуңузга зыян келтирүүсү мүмкүн. Антибиотиктер аныкталган бактериалдык инфекцияларды дарылоо учурунда гана берилет. Мындан сырткары адамдар антибиотиктер менен өзүн өзү дарыласа, алар дарыканаларга жетишсиз болуп, чындап муктаж болгон адамдарга жетпей калуусу мүмкүн. Башкача айтканда, сиз акчаңызды сизге зыян келтире турган дарыларды коротуу менен бирге бирөөнүн жанын сактап калуу муктаждыгына дагы тоскоол болуп калышыңыз мүмкүн. Антикоагулянттарды, башкача айтканда тромбтордун пайда болуусун токтоткон дарыларды врачтын көзөмөлсүз колдонууга болбойт. Алардын кыйыр таасирлерине мээге, ашказанга жана көзгө кан куюлуу кирет. Витаминдерди көп санда ичпеңиз. Бул организмде гипервитаминозго алып келүүсү ыктымал. Мунун кыйыр таасирлерине боорго жана бөйрөккө келтирилген зыян, кусуу жана ич өтүү кирет. Дексаметазон жана преднизолон сыяктуу гормоналдык дарыларды өз алдынча колдонуу болбойт. Бул препараттар коронавирустун оор формасында гана колдонулат. Башка учурларда бул препараттар адамдын абалын начарлатуусу шексиз. Коронавирустун жеңил жана орточо оор формаларында ооруканага жатуунун зарылдыгы жок. Ооруу белгилериңизди күндөлүккө каттоо менен сиз докторго оорунун жүрүшүн байкоого жана аны дарылоону пландаштырууга чоң жардам бере аласыз. Маалыматтык гигиенаны сактоого аракеттениңиз. Текшерилген булактардан кеңештерин гана колдонуп, мүмкүн болушунча врач менен онлайн же телефон аркылуу кеңешүүгө аракеттениңиз. WhatsApp'ка же Facebook'ка келген маалыматты башка бирөөгө жиберүүнүн алдында анын тактыгын жана жакындарыңызга коопсуздугун текшерүүңүз зарыл. Организмге жетиштүү суу, эс алуу жана толук кандуу тамактануу менен колдоо көрсөтө аласыз. Алкоголдук ичимдик ичүү жана тамеки чегүүнү токтотуу керек. Акыркы маанилүү кеңеш. Энтигүү пайда болгон учурда сөзсүз түрдө докторго кайрылыңыз. Эгерде сизде ооруу белгилеринин күндөлүгү болсо, врач сизге так жана натыйжалуу болгон дарылоо жолун таба алат. Социалдык аралыкты жана врачтардын кеңештерин сактоо менен сиз өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугун коргой аласыз. Коронавирус менен күрөшүүдө эң маанилүү нерсе бул бардык адамдардын биримдүүлүгү. Эпидемияга биз чогуу гана туруштук бере алабыз. Пандемияны токтотууда ар бирибиздин миссиябыз бар жана аны аткарууга күчүбүз бар.